Забордон бери жагы сиздин территория же ары жагыбы? Бери жагы меники территориям. Өзү мурун общий территория 3 гектар болгон экен. Азыр бизге 90 сотигин эле калтырып, калган 2 гектарына ушул Голден Хаус деген компанияда пулга алып, ошол компания. Сиздин территория болчу. Бул жака бул көчөгө бир эшигинин аты Калинин көчөсүнө чыкчу экен. Бул мурун бул жакта ашканасы типовой, балдардын бассейни, дагы бир кошумча имарат болгон экен, алар сүздүрүлүптүр. Ушунун документтерин бир сыйра карап чыгышыбыз керек экен. Ооба. Болот Алабекович. Ооба, бул өзү бул башында 3 гектар болгон да. Бул жер Түлөкөн айыл өкмөтүнүн балансында турган. Анан Түлөкөн айыл өкмөтүнүн балансында каким то образом бул жеке менчикке өтүп кеткен экен могу жерлерчи. Бирок социалдык объекттер жеке менчикке өтпөш керек. Өтпөш керек. Жок, бул социальный объект. Бул жер балдардын Кандай пульмологический санаториясы? санаториясы болгон экен. Балдардын пульмологический санаториясы болгон экен. Ушундай баягы, ошон үчүн мына арчалар, бүт жаратылыш ошого туура келген да. Анан булар келиптир дагы, ушу 3 күндө эле сүрдүртүптүр баарын, буяка алып туруп эле заборду мындай кылып. Токой болчу. Токой болчу бул жагычы. Ушундай адамдарга эч түшүнбөйм да. Жетимдин акысын, жесирдин акысын жеген адамдарды түшүнбөйм. Эмне кереги бар эми, карачы. Сонун кенен аянты бар экен. Баарын талкалап сатып жешкен экен. Так, муну Болот Алабек юристтери менен келип, УМС менен, юристтери менен келип, чогуу бир сыйра карайлы анда муну. Азыр кандай болду, эжеке, могу территорияны, 2 гектар территорияны алып, силерге взамен бирдеме куруп бердиби же Эч нерсе эчтеме? кылган жок, эч нерсе кылган жок. Эчтеме? Ооба, бир сурандык, бир хотя бы бир кичи автобус алып берип койгула десек, ошону да кылышкан жок. Силерге бул жерге могу имаратты 2 гектар. Так, азыр айтып берейин сизге. 2 гектар жер, 2 гектар жер. 50 000 доллардан. Так, азыр ушул жерде 50 000 доллардан, а, соттуку? 50 000 доллардан. Ошондо канча болуп калат? 1 гектардыкы 500, 5 миллион доллар болот. 5 миллион доллар болот 1 гектар жер. 2 гектар жер 10 миллион доллар. 10 миллион долларлык могу жака объект салып бериш керек болчу буларчы. Бери дегенде бир 5 миллион долларлук. Кара. Эң акыркы ошол инстанция, Жогорку сот кароого жатпайт деп чечим чыгарып. Бул социалдык объект да бул. Чечим чыгарып. Балдардын, жетим жесирдин, кары картаңдын наны да бул жер. Мыйзамда жазылган: сквер, парк, Мына мектеп, арчалар ошондон калган да, мына санаторийден калган арчалар. Санаторий. Балдардын үстүнө.